Ассалому алейкум, кадырлуу айымдар жана мырзалар, кадырлуу телекөрүүчүлөр! Улуттук телерадио берүү корпорациясында үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган «Түгөйлөр таймашы». Бүгүнкү берүү өзгөчө десек, жаңылышпайбыз, анткени ушул күнгө чейин кыргыздын жети дубанынан мыкты түгөйлөр жана жылдыздуу түгөйлөр менен чогуу тандоо турун уюштурдук. Алардын баары бүгүнкү берүү менен аяктайт. Алдыда чейрек финал, жарым финал жана супер финалдык баскычтар гана калды. Эң кызыктуу оюндар, эң өзгөчө үй бүлөлөр, мыкты түгөйлөр сиздер үчүн. Улуттук телерадио берүү корпорациясында «Түгөйлөр таймашы». Саламатсыздарбы! Арыбаңыздар, кымбаттуу көрүүчүлөр! Бүгүн дагы биздин мына тандоо турубуздун акыркы чыгарылышына Кыргызстаныбыздын жети дубанынан келген эң мыкты түгөйлөр, эң мыкты үлгүлүү үй бүлөлөр келип отурушат. Албетте, биз сиздерди ушул үй бүлөлөр менен тааныштырабыз. Сүйүктүү замандаштар, сахна артында биз ушул силердин башкы демөөрчүңөр даярдаган батирди утат элек деп келип отурушат. Булар былтыркы сезондо жакшы көрүшүптүр. Ар бир оюнуңарды кылдаттык менен даярдандык, аларды биз билебиз дейт. Андыктан алкыш арнап тосуп алыңыздар: Мирхат жана Сезим! Келиңиз, ассалому алейкум! Кандайсыз? Жакыныраак келип бериңиз. Сезим, кандайсыз, жакшысызбы? Кош келиңер! Мирхатты сиз макулдаштыңызбы же Мирхат мырза Сезимди сиз жүр, барып келели жанымда айттыңызбы? Кимиңерди чакырдыңар бери биз жака? Негизи буну биз былтыркы биринчи таймашын көргөнбүз да, анан Москвада болчуганда, анан Кыргызстанда болгондо ошого катышат элек деп сөз сүйлөп койгом. Ниеттенип койгон экенсиңер. Ниет коюп койгом. Сиз айткансыздар? Ниет коюп койгом, ошентип айткам да. Анан кийин акыркы чыгарылыштарыңыздарды көрүп калдык. Анан келинчегим заявка берип көрбөйлүбү дейт, анан мейли дегем. Анан Кудайдын буйругу экен. Мына. Бул жерден сиздер чогуу кеңешип туруп, анан кийин чечим чыгарыптырсыздар. Бир жыл мурун ойлоп койгон экен, карачы. Жакшы ниет жарым ырыс деген деги эле ошол экен да. Сезим, жолдошуңуз менен чогуу деги эле ушундай жарыштарга, жакшылыктарда уюштурулган оюн зоокторго катышып турасыздарбы? Жок, биринчи жолу. Биринчи жолу, биринчи жолу келдим. Толкундануу сезимдер болуптур да. Ооба, албетте. Былтыр деги эле Россияда деп калдыңыздар, баш кошкондон кийин Россияда жашаган окшойсуздар, э? Канча жыл баш коштуңузга, канча жыл болду? 2,5 жыл болуп калды. Россияда жашаган канча жыл жашадыңыздар? Бир жыл. Россияда бир жыл жашадыңыз. Бир жыл, анан 1,5 жыл бул жакта. Ооба. Жакшы, абдан. Кантип тааныштыңар эле? Каякта тааныштыңар? Же Россиядан тааныштыңарбы? Жок, Кыргызстандан эле, Бишкектен, жумуштан. Жумуштан. Кайсы жумуштан? Эмне жумуш кыласыз? Мен заслон немесин иштечүмүн. Заслон деген бул аскер эмеспи? Жок, бул өзүнчө неме. Охрана агентство. Охрана агентство. Ошол. Спецназдар жок, кийинип алынчы жана PUBG формасын кийип алыптыр. Ошол жактан жүрөсүз, анан чалып калышты вызов. Сезим деген кыз беспредел кылып атат. Жок, бул да ошол жака жумушка орношуп калды, анан ошол жактан таанышып. Жакшы. Ойлоп атпайбызбы, балким Сезим келип туруп бир жакта жаңжал чыгарып атканда Мирхат келди, уу келип туруп анан сактап кеттиби депчи. Эмне болуп тааныштыңар? Кандай десем? Кадимкидей эле ушундай эле бул жумушка орношту. Ага чейин мен иштечүмүн ал жакта. Анан ал жака бир кыз келиптир, карайынчы дедиңиз. Азыр эмес. Мырзалар деги эле биз мындай нерсени айтып бере албайбыз. Айымдардан сурайлы. Сизден сурайлы. Айтыңыз, жумушка келдиңиз, анан карасаңыз эле бир Мирхат деген мачо жүрөт. Ооба, мындай. Кабагы бүгүр бүркөлүп. Анан өзүнчө эле өзүнчө эле серьезный, керсейип. Анан ошол башында амей деп койгом. Анан бара-бара сүйлөшүп, бири-бирибизди жакын таанып, анан жакшы болуп кеттик. Көрсө нормально эле турбайбы? Көрсө жакшы эле экен. Жакшы. Анда эмесе бүгүнтөн баштап ушул сиздерге дагы эки эсе көбүрөөк ийгилик келсин деп каалап кетебиз. Төрдөн орун алыңыздар. Кош келипсиздер. Чоң рахмат. Кийинки биздин оюнубуздун катышуучулары, урматтуу көрүүчүлөр, атайын ушул биздин чыгарылышка, таймашка катышалы деп алыскы Нарын жергесинен, Кочкор районунан келип отурушат. Анда эмесе тосуп алыңыздар: Кумар жана Чынара. Кумар, Чынара, браво! Келиңиз, келиңиз. Кумар мырза, ассалому алейкум. Кош келдиңер. Чынара, кош келипсиздер. Кош келиңиздер. Биздин маалыматыбызга жараша, сиздер бүгүн аябай алыстан келдиңиздер, э? Жарышка деги эле кандай даярдыктар, ойлор кандай болуп атат? Жакшы, эми бул. Күтүүсүз да, эми бул ташты үч талайыңан көр дегендей, колдон келген аракетти кылабыз эми. Буйрук билет. Канча болду баш кошконуңуздарга? Баш кошконубузга 15 эле. 15 жыл, 15 жыл. Байке айткан, 15 эле жыл дейт. Жакшы. Анткени байкем кээ бир алып койгон: «Канча болду?» Сен: «Эй, 4 жыл болду го, күндөп түндөп саат санайм», — депчи. 15 жыл, жакшы. Канча уул, канча кыздын ата энеси болдуңуздар? Эки уул, эки эркек. Машалла, эки уул, эки эркек. Төртөөбү ошондо? Эки кыз, эки эркек. Эки кыз, эки эркек. Эки кыз, эки эркек, э? Эки уул, эки эркек, төрт эркек деп коюп. Сүрдөнүп кеттимби, эмне? Болот, байкем, баары жакшы, баары жакшы. Өмүрлөрү узун болсун. Аябай сиздерге королевский болгон турбайбы, набор, royal flush болгон турбайбы, э? Кумар байке менен Чынара жеңеке каяктан, эмне болуп таанышып калды экен? Өзүң айтып кой. Эстеди эле жок, унутуп калдым. Нарындан таанышканбыз. Сиз айтыңызчы, жеңе, байке унутуп калыптыр. Айтып берейин. Мага да кызыктуу болду, айтыңызчы гана, интрига болду го. Биз Нарын областына караштуу Дөбөлү айылынан таанышканбыз. Ал убакта жолдошум ырдап жүргөн кези болчу. Ошо биздин айылыбызга концерт коюп барышкан, ошол жерден таанышып калганбыз. Сиз чаап алган турбайсыз жолдошуңуздан? Ооба, өзү тамашалап айтып коет да, тиги бутуман кучактап жүрүп тийип алдың депчи ошондон. Концертти бүткөндөн кийин келип автограф алып жүр деп, мен сага кой союп берейин деп, бир кой союп, шашлык бышырып берген турбайсызбы да? Ошондой болуп калды го. Жана байкем деле унутуп калдым деп атса, көрсө уялып аткан турбайбы, мен деги эле мындай жөн эле ырдап атсам, келип сезим өзү чаап алган деп айткандан депчи. Эми тарс эткен баары тамаша. Бул нике кайып, жараткан насип кылып койгон экен бири бириңиздерге. Арадан 15 жыл өтүптүр, ушул бойдон жапжаш, карыбай жүрө бериңиздер. Балдардын өмүрү узун болсун жана албетте эле алардын дагы тойлоруна жолугалы, э, төрдүн ордуна алып. Чоң рахмат, сиздерди төргө узатабыз. Ал эми бул эки түгөйгө биз даана атаандаштык кылабыз деп, бүгүнкү тандоо турубуздун соңку эфирине келип аткан Абдулла жана Айжамалды тосуп алыңыздар. Кол чабуулар, браво! О, ынтымактуу түгөйлөр, дароо шамдагай түгөйлөр белип турат. Абдулла мырза. Ассалому алейкум, кош келдиңер! Кандай келип алдыңар? Жакшы. Өзгөчө даярданып келгендей. Сиз катуу толкунданып турасыз го, э, бир 10 литр кофеден. Заряженный келдик. Ой, ушундай келиш керек да. Эмне жумуш кыласыз, Абдулла мырза? Азыр бир айдан ашып калды бир аз. Москвадан келдик жаңы эле. Жаңы эле келдиңиздер? Жаңы эле келип. Кош келипсиздер. Буюрса. Үй бүлөңүздөр менен чогуу келдиңиздер? Ооба. Кыргызстанды сагынып келген учур турбайбы, азыр сагыныч тарай элек дагы, э. Бүгүн силерди колдоп ким келди? Күйөрмандарыбыз бар. Күйөрмандар. Бир гана бир кол чаап койгулачы. Жакшы. Байкадыңарбы, бул түгөйдүн туугандары эмес, күйөрмандар, биздин фанаттарыбыз. Каяка барбасак, бул фанаттарыбыз бизди ээрчип жүрөт деп тамашалап коелу. Баш кошконуңуздарга канча жыл болду? 1,5. Свежий турбайсыздарбы? Али пока мындай бири бириңиздер менен катуу тамашалашпай, назик, сылык. Жестко эле баштаганбыз, козырдан баштаганбыз. Эң эле эмне деген козырлардан баштадыңыздар эле? Биринчи таанышканыбызда эле, биринчи жолугушкан күнүбүз эле, биринчи таанышкан күнүбүз эле мен сени алам деп эле айткам сразу эле. Сизге кандай сезилди ал? Мен тийбейм деп койгом. Ошентип 3 жыл күттүм. Анан 3 жыл күтүп, анан былтыр. Макулдап калды. Таанышкандан кийин 3 жыл күтүп жүрдүңүз, э, сүйлөшүп? Сиз, Айжамал, 3 жыл эмнени күтүп аттыңыз? Дагы бир вариант келип калабы деп аттыңыз? Жок, мен окуум бүтө элек болчу, ошого. Окууну бүтүрүп алып элеңиз, э? Контракт бияка нагрузка түшүп калбасын дедиңиз да, биякты эле ойлонгон турбайсызбы анда. Эми сиздерге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Экөөңүздөр бири бириңиздерге окшошуп кетет экенсиздер, туугандай болуп. Эч ким айткан эмес беле? Негизи. Айткан бирок. Аябай окшош үч экенсиздер. төрт жолу. Тууган эмессиңер, э? Жок, мен Баткен, бияк Аксы. Каяктагы тууган деп коет өзү. Негизичи, жараткан дагы ушул аял менен күйөөсүн бири бирине окшош кылып коет, анан окшош адамдар бири бирин таба алат экен. Анан окшош болгондо бактылуу болот деп коет, э. Ооба, окшош адамдар бактылуу болот, көзү кашы капкара, сонун балдар төрөлөт дегендей. Төрдөн орун алып бериңиздер, кош келипсиздер. Сүйүктүү күйөрмандар, мына бүгүнкү тандоо турубузда дагы мурунку катышуучуларыбыз менен дагы калыстык болсун, ортодо бир айырма болуп калбасын деп, оюндарды орду менен алмаштырбасак, ошол эле сиздерге белгилүү оюндар болмокчу. Ал эми кийинки чейрек финал, жарым финал жана супер финалда оюндар такыр оорураак, такыр башкача жана оригиналдуураак болмокчу. Бүгүнкү берүүбүздө дагы шартыбызды эске салып өтөлү. Төрт турдан турган оюнубуз болот. Биринчи, экинчи, үчүнчүдө бирден упай, төртүнчү турда үч упай тапшырабыз. Бул демек, акырына чейин, акыркы оюнга чейин ар бир катышуучунун мүмкүнчүлүгү болот жана интрига сакталып турат. Биринчи оюнда баары катышат жана соңку төртүнчү оюнда баары катышат. Экинчи оюнубуз айымдар үчүн, үчүнчү оюнубуз мырзалар үчүн болмокчу. Мен ойлойм, 2 жылдан бери бизди эфирде көрүп аткандар бул шарттарыбыздын баарын билип, жаттап калышты. Ошондуктан дагы бир ирет сыналгыга жакыныраак отуруңуздар дагы, бүгүнкү берүүбүз, өмүрдү узарта турган, жылмаюу тартпа турган берүүбүздү дагы баштамакчыбыз. Кеттик. Баардык биздин оюбузга катышып аткан катышуучуларга ийгилик каалайбыз жана ошондой эле күчтүүлөр жеңсин демекчибиз. Бул «Түгөйлөр таймашы». Биз биринчи оюнду баштайбыз. Шопоков Эко Сити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү, заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. Төрт блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандарттындагы бассейн, вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуш тартуулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин тандоо турубуздун акыркы чыгарылышы, акыркы таймашы. Биринчи оюнубуз даяр болуп турат. Азыр болсо шарттар менен түшүндүрөбүз сиздерди. Супер реакция. Бул жакта 10 таякча бар, ар бирөөсү магнит менен жапталган, рандом түрүндө түшөт. Түгөйлөр бирден чыгышаттай кармашат. Эң биринчи Мирхат Сезим, анан Кумар Чынара, андан соң Абдулла Айжамал. Эң көп таякчаны кармап алган түгөйгө алгачкы упайды тапшырабыз. Эгерде баарыныкы тең болуп калса же бир экөөнүкү тең болуп калса, бизде пейилгенен экөөнө тең упайларды бере беребиз. Анда эмесе биз сиздерди көп күттүртпөйлү. Жашоодогу эң кымбат баалуу ресурс бул убакыт. Бир кол чаап коюңуздар дагы, Мирхат менен Сезимди жаныбызга чакырабыз. Мирхат, Сезим, келиңиздер. Ким баштайт? Мирхатпы, Сезимби? Мирхат, келиңиз. Баштайсыз, э? Ортого келиңиз. Ортого. Муну колуңузду сунуп, бир узундугун өлчөп алыңыз, жетеби экенсиз? Кайсы жака турасыз? Жакшы эле, э? Анда эмесе буга чейин бул оюнду ойноп көрдүңүз беле? Жок. Вау деп тебиймей жок. Бир гана кол менен кармайсыз. Колго дана так кармагандан кийин таштап салыңыз. Ал эсептелине берет. Кармагандан кийин кое беребиз. Кармап кое беребиз. Кармап кое беребиз. Макул, э? Даярсыз, э? Колдоочулар, бир кол чаап коюңуздарчы, гана, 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 гана. 3, 2, 1, баштадык. Бир. Бир. Азырынча бир боюнча эки болбой калды. Эки. Эки. Үч. Төрт. Беш. Анда эмесе кеттик. 3, 2, 1, баштадык. Сәл нарык. Сезим, сиз кымырабайсыз го. Бул жашоо аалам тегиз деп коесузбу? Азырынча бир боюнча 2, 3, 4. Азамат, азамат. Сезим молодец экен, дегелечи. Сезимге окшогон адамдар менен мамиле куруш керек, сезимге окшогон адамдар менен бизнес кылыш керек. Анткени мындай адамдар дүйнөнү суу каптаса дагы өрдөккө бара бер дегендей. Отура беришет да, беймалал. Кенен жүрө беришет. Ошондо жалпысынан канча болду, урмат? Жалпысынан Мирхат менен Сезим үй бүлөсүндө 9 упай бар. Браво. 9 упай. Азырынча отуруп туруңуздар дагы, сурап туруңуздар. Эй, Кудай, калгандарыңыз 9га жетпей калса экен. Кумар менен Чынара, келиңиздер. Так, сиздерден ким баштайт? Сиз баштайсыз. Кумар. Сизге ийгилик, Кумар мырза. Кана, бир аз жакыныраак туруңуз. Колду өлчөп алыңыз, жакшы элеби? Жакшы. Мындайынан бирөөнүн моюнунан кармагандай, экинчинин моюнунан кармагандай. Байке, даярсыз да? Чогуу мен менен санайбыз: үч, эки, бир, баштадык! Давай, давай! Ой! Бир, эки, үч, төрт, беш. Ай, баракелде, алты! Алты! Сиз кеминде төрттү кармасаңыз, бул мурунку түгөл утуп кетесиз. Пинара айым, даярсызбы? Ооба. Үч, эки, бир, баштадык! Шашпа, шашпа! Бир, эки, үч, төрт. Жана Санжар айтып койгондой. Мен кечирип коюп, сизге төрт, беш десем болмок экен, э? Жана мен айтып коюп, төрт деп коюп, баягы жеңе да төрт деле кылып койбоду. Жалпысынан 10 упай болду, 10 упай. Браво! 10 упай, бирок азырынча астында келатасыңар. Куттуктайбыз. Келгиле. Ал эми Абдулла менен Айжамалдын үй бүлөсү. Заряженный команда келатат. Энерджайзерлер, келгиле. Кол даяр. Жакшы, жакшы, жакшы. Абдулланын колдоочулары, колдоп койгулачы. Эки, бир. Абдулланын фанаттары барбызбы? Кеттик. Хай! Бир. Азырынча бир эле. Эки, үч, төрт, беш. Мына ошон үчүн бизде айтылат: ынтымакта, биргеликте жеңишке жетесиңер, биргеликте батирди утуп аласыңар. Анда эмесе, үч, эки, бир, баштадык! Хоп! Бир, эки, үч, төрт, беш, алты! Бул Абдуллажон эмне мынча кыйын болуп атат десе, көрсө аялы кыйын турбайбы? Ошо да. Мындай турган экен да. Болду, биз бул оюнду уттук, болду, болбоду, бул оюн биздики деп. 11 упай менен алгачкы белекти, алгачкы упайды Абдулланын үй бүлөсүнө тапшырабыз. Абдулла! Абдулла, Айжамал! Браво! Азаматсыңар, азаматсыңар. Сүйүктүү замандаштар, алдыда эң кызыктуу айымдардыга даярдаган оюнубуз бар. Ал үчүн биз мырзаларды жаныбызга, столго чакырабыз дагы, алар менен соодалашабыз. Ал эми кызыктын баары али алдыда деп туруп, биз менен болуңуздар. Бул түгөйлөр таймашы, улантабыз. Улантабыз, улантабыз. Үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган түгөйлөр таймашы долбоорунун башкы демөөрчүсү — Дөөлөт курулуш компаниясы. Эң мыкты компаниядан биз сиздерге Шопоков Эко Сити турак жайын сунуштайбыз. Түгөйлөр таймашынан уктук эле, Санжар реклама кылып атат деп барсаңыздар болот. Баштапкы пайызы жок, 15 жылга шашпай бөлүп төлөй бересиз. Ал эми үй 3 жылдын ичинде курулуп бүтөт. Айта турган нерсе, 15 жыл курулат окшойт деп коркуунун кажети жок. Келиңиздер, документтердин баарын көрүңүздөр дагы, өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө туура келген үйдү тандап жашаңыздар. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү оюнубуздун, бүгүнкү чыгарылышыбыздын экинчи оюнуна келип калдык. Азыр айымдар үчүн өзгөчө снайпер футбол даярдап койгонбуз. Биринчи биздин столдун жанына мырзаларды чакырабыз, соололошобуз, андан кийин оюнубуз башталмакчы. Байкелер, мырзалар, келиңиздер. Келгиле, келгиле, байкелер. Кана, Мирхат, Кумар, Абдулла байкелерибизге бир кол чаап коелу, студиябыздын коноктору. Байкелер, деги эле биринчиден келиңиздер, кепти спорттон баштайлы. Спорт — ден соолуктун булагы демекчи, жеңелер спортко кандай чуркап турушабы же спорттон сы тамгасы менен дагы көп достошпойбу, ошону айтсаңыз. Абдулла. Абдулладан баштайлычы, кана. Мектеп кезинде ойноп жүргөм дейт, волейбол, баскетбол ойногон экен. Азыр ойнобойт? Азыр бала менен ойнойт. Бала спорттон дагы кыйыныраак деп туурабы? Бала менен. Кумар мырза? Азыр биздики топко ойнойт. Топ, волейбол. Волейбол. Волейболго барып турат. Стабильно. Ар дайым. Орто эми, өтө мактабайм, өтө эмес, жакшы орто. Демек, координация бар экен да. Топ жөнүндө түшүнүк бар экен да, э? Ал эми Мирхат? Мирхат. Биздики деле ойногон. Волейбол, баскетбол. Үйлөнгүчөктү. Ойноп турчу, волейбол, баскетбол. Эмечи, футболчу? Футбол жок. Акыркы жолу топ тепкенин качан көрдүңөр булардын? Сүйүктүңөрдүн? Же көрө элекписиңер буга чейин топ тепкен? Волейбол ойногонбуз. Гандбол? Волейбол. Волейбол. Волейбол ойногонсуңар? Футболдо тепкен. Жок, футбол ойногон. Азыр бул снайпер футбол деген атайын даярдап койгонбуз. Мына биздин таланттуу Айбек деген досубуз бар, ошонун калемине таандык авторствосундагы оюн. Биз бул оюнду атайын ушул жеңилерге уюштурабыз, анткени канчалык деңгээлде экөө бири бирин жакшы сезе билет, текшергибиз келет. Биз сиздердин жубайыңыздарга 90 секунд беребиз, тагыраак айтканда 1,5 мүнөт. 1,5 мүнөт ичинде ушул 4 топту каалагандай колдоносуңар. Кааласаңар, жеңелер коюп туруп, төрт баарын тээп бүткөндөн кийин чуркап барып ташып алып келсеңер болот. Алар тее берет, силер алып келе бересиңер. Же бирөөнү тепти, жармашты алып келдик, тепти, жармашты алып келдик. Аны өзүңөр билгиле. Эң негизгиси, ортого кызылга тийсе 25 упай, калганы четке байкадыңыздар, ана 1ден 20га чейин алмашып кете берет. Кайсы чийинге топ жармашса, ошону биз Урмат экөөбүз эсептеп кете беребиз. Эң көп упай чогулткан түгөй утат. Ал эми азыр эң маанилүүсү, эң маанилүүсү, ушулар чогулткан упайды айтышыңар керек болот. Канча упай болот жалпысынан? Эгерде даана так таап алсаңыз, мисалы үчүн азыр Абдулла таап алды дейли, Абдулла мисалы үчүн 20 деди, 20 упай чогулду. Силердики айткан упайга жетпей калды же ашып кетти, айырмасы жок. Силердикиндей болгон жок да. Анда Абдулла 20 дегенде 20ны даана кылып койсо, булар утуп кетишет. Эгерде эч кимдики даана так тийбей калса же ашып кетсе, анда жеңелердин эле арасынан эң көп упай чогулткан утуп кетет. Маанилүүсү, экөө тең дал келсе эң жакшы. Дал келбей калса, анда эң көп упайга эсептей беребиз. Бул жерден сиздер жубайыңыздарды канчалык деңгээлде жакшы билесиздер, жакшы түшүнөсүздөр, ошол маанилүү. Азыр 1,5 мүнөттүн ичинде канча упай топтойт, ошону айтышыңыздар керек. Кумар байке, сизден баштайлы. 25. Бул жакта кенен ашып кетет, 100дөн оңой эле ашып кетет. Ашабы? Ашат, ашат, 100дөн оңой эле ашат. 150. 150. Анан 150 мындай тоголок кылбай, мындай 140 бирдеке деп деле айтып кое берсеңер болот. Эми ал өзүңөрдүн түшүнүгүңөргө жараша. 151. 151. Мен сага кичине бирди көбөйтүп койдум да. Абдулла. Тээ бүткөндөн кийин айтайын же. Жок, оола молодец экен экен, колуң жаап коёчу. Туура, тээ бүткөндөн эсептеп турган. Мынча деп айтып койсоңуз утасыз да, туурабы? Ооба. Бирок болбой калат. Канча? 151, 151, 150, 151. 150 жарым жок, э? Жок. Жок. Жарым жок. 149, 149 деп койсоңуз болот. 100 деп койсоңуз болот. 90 десеңиз болот. 200 десеңиз болот. Байкап көрүңүз, мисалы үчүн адам бир орто баа менен эсептегенде бир 2-3 секундта бир топ тепсе, 1.90. Анысы кайра 25ке тайылып туруп берсе, 200-300 да болуп кетиши мүмкүн экен сиздики. Анда 153. Укмуш соода келип турбайбы? Күчкө санап туруп. 150, 151, 153. Биздин шартыбыз боюнча эң аз сан айткан түгөй баштайт. Демек, Чынара баштайт. Андан кийин Сезим айым улантат. Андан кийин Айжамал айым жыйынтыктаганга аракеттенмекчи. Ал эми мисалы үчүн Чынара эжеке топту деп атканда, Кумар байкем ардан бери чуркап топту алып келип турасыз. Биз 7 метрге өлчөп коюп койдук. 7-нин бири кыдыр дегендей, ошого утканга аракет кылыңыздар. Муну жазып алыңыз. 150, 151, 1. Анда сиздерге ийгилик. Сиздер орун ала бериңиздер. Кумар мырза үй бүлөсүн биздин мына чеңге чакырабыз. Даярбызбы, күйөрмандар? Кеттик. 3, 2, 1, башта. Баштадык. Хо, 13. 10. 10. 8. 8. Очко. Очко. 19. 19. 8. Тоголот десеңиз деле болот. 19. Бирок сиз ошол жерде туруп турсаңыз, ошо сизди жакшы мээлейт экен. Жубайыңыз. 10. Шашпа. 9. Аракет кылчы. Ой, айтып атпаймынбы? Айтып атпаймынбы, ошол жерге туруп турсаңыз жакшы мээлейт экен сизди деп. 19. 19. Айтып атам го. Мына деп албай калды. Ой. Мес. Шашпа. Шашпа. Тияка туруп турсаңыз азыр точно сиз кетели. Орбек тиги ортого бетиңиз жакын отурсаңыз тийчү дейт. Мына айтып атпаймынбы? Жеңе сизди мейлеп аткан турбайбы көрсө. 4-4 эки жолу 4. Болду, келиңиздер, санайлы. 150 дегенбиз, анда санайлы. 13. 13. 10. 8. 19. 8. 19. Кеттик. 10. 10. 9. 9. 19. 19. 4. 4. Кошулган 4. 123. Жалпысынан 123 упай болду. Жаман эмес, жаман эмес, жаман эмес. 123. Азаматсыздар, азаматсыздар. Келиңиздер. Сизге өчү бар окшойт да, акырын сүйлөшүп алыңыздар. Байкадыңызбы? Сиз жакындаган сайын могу бетиңиздин беринен өтүп атпадыбы мындай болчу. Бир кол чаап коюңуздар, туугандар. Мирхат, Сезим. 3, 2, 1, кеттик. Баштадык. 16. 8. 8. 4. 4. Ой. 18. 18. 11. 12. 12. 6. 6. 18. 18. Ой, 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 ой. 20. 20. Жакшы деп өткөн. 13. 5. 14. 14. 13. 13. 4. 13. 2. 2. 3. 3. О, 20. Мына 5 болду, эми 5 болду. 20, анан 5. 20, анан 5. 4. 4. 12. 12. Ой. 16. Болду, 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 болду. Акыркы 16 эсептелинбейт. А сиздин бутуңузга тийип кетпедиби? 12 менен токтодук, э? Ай, 12 менен токтодук. Анда жаныбызга келиңиздер, эсептейле. 151 дегенбиз, азыр санайбыз. 16. 8. 6. 6. 18. 18. 11. 11. 12. 12. 6. 6. 18. 18. 20. 20. 13. 13. 5. 5. 4. 4. 13. 13. 4. 4. 13. 13. 2. 2. 3. 3. 20. 20. 5. 5. 4. 4. 12. 12. 213. Браво! Азаматсыздар, азаматсыздар. Сиз коркпой эле айта беришиңиз керек болчу экен да. Сиз качан тептиңиз акыркы жолу топту? Окуп жүргөндө. Сиз негизи жакшы тепкен окшойсуз футболду убагында, жакшы ойноп окшойт элеңиз. Азыр дагы байкалып турат тажрыйбачы. Буга чейин мынчалык көп ала элек болчу. Азаматсыз, келиңиз түрдөн орун алып бериңиз. Кол чабуулар. 213 упай. Даярсызбы? Колдоочулары барбы? Абдулла жана Айжамалдын үй бүлөсү ченге келип турушат. Сиздер 153 упайды топтойбуз деген болчу. Анда эмесе бирге көрөбүз. 3, 2, 1, кеттик. Ташкентке кетип калды сизге. Бул Ошко кетти. Бул тийди. 8. 8. 20. 18. 18. Воу! 25. 25. 14. 14 жакта көбүрөөк тийди да турат. 9. О, 2. 6. 6. 20. 6. 8. 11. 11. 20. Азамат, азамат, аз калды, аз калды. 8. 8. 13. Браво! Акыркысы 11. 11 менен токтоттук дагы, анда эмесе санайбыз. Сиз 25ке тепкен биринчи адам болду. Буга чейин 25ке эч ким тебе элек эле. Биринчи 8. 8. 20. 20. 18. 18. 25. 25. 14. 14. 9. 9. 2. 2. 6. 6. 20. 20. 6. 6. 8. 8. 11. 11. 20. 20. 8. 8. 13. 13. 11. 11. 199. 199. Байкадыңыздар, 199 жаман эмес, бирок биз 199 дегенде тээ жакта бирөө деп турган. Азаматсыздар, алдыда дагы эки оюн бар, баары алдыда, келиңиз, отуруп туруңуздар. Ошо менен жыйынтыгын чыгара келсек, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү оюнубуздун экинчи айымдарга арналган оюнда упайды биз Мирхат жана Сезимдин үй бүлөсүнө тапшырдык. 213 упай менен утуп кетишти. 213. Мирхат, Сезим, куттуктайбыз. Алдыда мырзаларды оюн күтүп атат. Ал үчүн жеңелерди соодалашууга чакырабыз. Ал эми сиздер үчүн бир чакан жарнама, андан соң биз берүүбүздү улантабыз. Бул Түгөйлөр таймашы. Шопоков Эко-Сити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү. Заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. 4 блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандарттындагы бассейн, вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар, табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуш тартуулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Жапон технологиясы менен өндүрүлгөн номер 1 жалайыктар Мини-Вини сиздерди кызматташууга чакырат. Мини-Винини күнүмдүк жашоодо гана колдонбостон бизнес кылсаңыздар да болот. Ал эми кененирээк маалыматты Мини-Вини KG баракчасына кирип билип алсаңыздар болот. Ар бир эне баласына ыңгайлуу чөйрө түзгүсү келет. Мини-Вини ымыркайлар үчүн кемчиликсиз сапатты жана кайталангыс ыңгайлуулукту айкалыштырган атайын жалаяктарын иштеп чыкты. Жалаяктардын өтө жука дизайны балаңызга эч кандай ыңгайсыздык жаратпастан, укмуштуудай ыңгайлуулукту камсыз кылат. Мини-Винни жалаяктарын тандаңыз жана балаңызга камкор чөйрө түзүңүз. Футбол. Бул спорттордун падышасы деп коет. Мына ошонун дагы биз мини падышаны жасап келдик. Аба футболу, ушуга азыр мырзалар катышат. Ал эми соодалашууга биз жеңелерди чакырабыз. Келиңиздер, Сезим, Чынара, Айжамал, жаныбызга келип бериңиздер. Келиңиздер. Буга чейин чоң футболду силерди кыйнадык, тептирдик. Эми байкелерге ал футболго топту теп койсок оңой эле, ал теп коюшат. Буларга дагы кичине оорураак кылып, өпкөнүн күчүн санайын деп атабыз, эсептейин деп атабыз. Өпкөңөн секет болоюн деген оюн болоюн. Байкелер чыгат дагы өпкөлөрү менен деп үйлөп топ ойношот. Башында бир таймга 2 мүнөттөн беребиз. 2 жеңүүгө чейин. 2 жол жеңиш керек. Эгерде бир жол жеңип туруп, экинчисине кайра жеңилип калса, мурун жеңген адам менен чыгат дагы кайра бир жол беттешет. Анан ал кезде 1 мүнөттүк убакыт беребиз. Буга чейин силер жарыштыңыздар го, ошонун эле дагы бир түрү. Эми сиздерден жана 151, 150, 153 деп туруп, тилекке каршы мындай таба албай калдык, дал келбей калды. Азыр сиздер дагы айтып көрүңүздөр. Жалпысынан канча гол киргизет сиздердин жолдошторуңуздар? Эгерде ошого оюн бүткөндө, бир таймбы, 2 таймбы бүткөндө дана сиздер айткан дал келсе, анда бизден бонус упай сиздерге болмокчу. Биринчи упайларды айтаардын алдында сурайлы. Сизден баштайлычы. Жолдошуңуз кандай топко, футболго, деги эле спортко кандай? Спорт менен машыгабы, кайсы түрү менен машыгат? Спортко жакшы, мыкты. Волейбол менен дагы, футбол менен дагы машыгат. Ошол. Волейбол, футбол менен машыгат. Болду. Ооба. Кээде теннис ойноп коет, столдун теннистерди. Жакшы. Волейболдон өзүнүн курама командасы барбы? Өзүнүкү жок, бирок мындай айылдаш, анан областтык болуп бөлүнгөндө барып ойноп коет кээде. Алуу катуу мындай ачууланганда эң көп колдонгон сөгүнүү сөзү кайсыны колдонот? Уят. Сөгүнбөйт деп айтат го десе уят да болгон. Страшно сөгүнүп таштайынбы азыр деп. Кумар мырзаны сурайлы. Кумарбек волейболго эле барып калат. Мындай эме катышпайт да, мындай ойноп калганда айылдар болуп барып ойноп калат. Ошо волейболго эле барат, футболго барбайт. Андан башка спортко кызыкпайт. Абдулла? Саяпкер. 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 Атпагат турбайбы? Бул деген эң спорт ошол болуп атпайбы? Ана эмесе буга чейинки Абдулла менен Айжамалдын үй бүлөсүндө 1 упай, Мирхат менен Сезимдин үй бүлөсүндө 1 упай бар, адашпасак, э? Эми Кумар менен Чынарага дагы ийгилик каалайлы, балким ушунусунда сиздерде 1 упай болот. Анан финалда беттеште 3 упай тагдырын чече турган оюнда бир байкарбыз, көрөрбүз. Немесе келиңиздер. Абдулладан кепти баштайлы. Канча гол киргизе алат деп ойлойсуз? Айжамал? Баарысын кошкондо 2 мүнөт. 15. 15 гол. Жалпысын кошкондо, э? Мирхат менен Сезим? 18. 18 гол. Кумар? 10. 10. Алмаштырабызбы, алмаштырбайбызбы? Ушул бойдон калды. Ушул бойдон каларбыз. Анда эмесе Кумар менен Абдулла баштайт. Анын утканы менен Мирхат жарышат. Анда эмесе сиздер жолдошторуңуздар ортого чыгып жарышып атканда артына өтүп, ооз эки кыйкырып, дем күч берип, духтан берип турсаңыздар болот. Ошол жерден туруп алып туруп, давай, давай, жаным, жаным, давай, сен кыйынсың. Кумар менен Абдулланы чакыралы, келиңиздер. Кумар, Абдулла. Чыгарабыз. Сиздер мына ортого келип туруп, бул жерге турасыздар, э, мына ушул жерге жакыныраак туруңуздар. Келиңиз, Абдулла. Мен муну көтөрөм. Сиздер отуруңуздар. Жагына. Кумар, менин оюмча баш кийимиңиз сизге тоскоолдук кылат. Баш кийимиңизди алып коюңуз, аха. Байкелер, муну аянтчаны көтөрмөй жок. Кичине ылдыйраак болуп эңкейип алыңыздар, э, макулбу? Бир гана күч колдонбойбуз, бир гана өпкөнүн күчү, аба менен. Аба менен, э? Түкүрүп эке жок. Абдулла, кичине апасына көрүнүп атасыз, ылдый жактан тебинүү иймей жок. Макулбу? Сөгүнүү иймей да жок. Карточкалар бересиз, бербейсиз. Карточкалар. Кызыл карточкабы? Карточкалар беребиз. Сиздер болсо ортого отуруп алып, э, колдоп турасыздар. 2 мүнөт убакыт бар. 3, 2, 1. Баштадык. Үйлөш керек, үйлөш керек. Оң бурчтан топ кетпейби деди го. Тос, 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 маңдайың тос. Давай, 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 давай деп анда сүрөп турабыз, сүрөп турабыз. Бол, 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 бол. Даже Кумар байке өпкөсү фенде иштейт экен. Жакыныраак бол, жаңы ачык калтырба. Давай, давай, боң, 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 боң. Үйлөм, үйлөм, үйлөм. Булар пенальти тебишкенде калды окшойт. Маңдайың ачык калтырба. Берекчи бол. О, 1-0. 1-0. Эсеп 1-0. 2-0. Давай, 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 давай. Маңдайың жап. Давай. Куюндай үндөр чыгат го. Давай, давай. Катуу, катуу. Ортого үйлөсөң. Ой, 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 ой. 2-1. 2-2. 3-2. Давай, сразу. Сразу, сразу. Үйлөсөң, үйлөсөң. Давай, давай. 4-2. 5-2. Давай, давай. 5-2. Давай, давай. Давай, катуу. Болду, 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 болду. Кумар мырза, сиз бир сырын билип алдыңыз окшойт, э? Бир ыгын таап алдыңыз окшойт. Сиздин колдоруңуз эмне тырышып атат ал жакта? Кол менен эмне кылып аттыңыз эле? Сизге кандай? Баары жакшыбы, Абдулла? Качып кетти. Нормально эле Жетишпей калгандай. Жетишпей калгандайбы? Анда азыр бир эс алып туруңуз, балким азыр Мирзат чыгып туруп, Кумар мырзаны утуп таштайт, э? Аны көрөбүз. Мирзат, келиңиз. Мирзат. Эс алуу дагы жок да, ошол уткан оңой эмес беле? Свежий Мирзат келди. Ийин менен көтөрмөй жок аянтчаны. Мындай баш менен, кулак менен мындай тосо берсеңер болот, дарбазаны тосо берсеңер болот. Эгерде азыр Кумар мырза утуп койсоңуз, автоматтык түрдө дароо упай сиздики. Утулуп калсаңыз, анан сиз күтөсүз дагы, биз Абдулланы кайра чакырабыз. Анан 1 мүнөттүк жарыш болот. Эй, анда эмесе 3, 2, 1, кеттик. Башта! Сонда түртпөй жок. 1-0. 1-0. Муну абайлап эле. Ушундай эле. 1-0. 2-0. Давай, Жанбол. Давай, давай, давай. Катуу, катуу, катуу. Давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ой, ой, ой. 3-0. Давай, давай, давай. Давай. Ой. 4-0. Давай, давай, сразу. 4-0 болду. 5-0. Азыр, азыр шашпагыла. 5-0. Отургула, отургула. Катуу, катуу, давай, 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 давай. 6-0. 7-0. 8-0. Аван баарын жутуп алып келген окшойт бул киши. 8-0. 9-0. 9-0 болду. Давай, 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 давай. 10-0. 11-0. 12. 12-0. Мирзат, ойнобойм мен деп. Давай. Ой, 13-0. 14. 14-0. Давай, давай, давай. Автогол болуп калды. 15-0. Все, все, болду, болду, болду. Өзгөчө моткениз азамат экенсиз. Кана. Жалпысынан 15 гол жана буга чейинки биринчи таймдагы 5 гол менен 20 гол менен Кумар мырза утуп чыкты. Браво! Ошо менен жыйынтык чыгарсак, ар бир түгөйдө 3 оюндун Жыйынтыгы менен ар бир түгөйдө бирден упай бар. Баары тептен келатат. Тептен келатат. Азаматсыздар, азаматсыздар. Алда эң оор оюн бар, эң ызы оюн бар, жүдөтө турган, чарчата турган, тердете турган оюн бар. Азыр отуруп бир аз эс алып алыңыздар. Бир кол чаап коюңуздар. Төртүнчү чечүүчү оюнду сиздер үчүн тартуулайбыз. 3 упайдын тагдырын чечебиз дагы. Бүгүн акыркы тандоо эфирибизди аяктап, алдыда чейрек финал, жарым финал жана супер финал сиздерди күтүп турат. Мына ошол үч түгөйдүн бирөөсү чейрек финалга өтөт. Биз ошол түгөйдү азыр тандайбыз. Бул түгөйлөр таймашы. Түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү болгон Дөөлөт курулуш компаниясынан эң мыкты сунуш бар. Сиз көптөн бери үйлүү боло албай жүрсөңүз, үйгө жете албай жүрсөңүз, Дөөлөт курулуш компаниясы жакшы шарттарды сунуштайт. Анткени баштапкы төлөмү жок, 15 жылга бөлүп төлөп, сиз үйлүү болуп каласыз. Болгону алдыда турган номерлер аркылуу байланышып, Дөөлөт курулуштан үйлүү болуңуз. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү оюнубуздун чечүүчү жыйынтыктоочу оюнуна, төртүнчү оюнуна келип калдык. Азыр болсо 3 упайдын тагдыры чечилет. 3 түгөйдүн кимиси кийинки баскычка чыкмакчы, аны сиздер менен көрмөкчүбүз. Оюндун шарты менен Санжар түшүндүрөт. Өзүңүздөр байкагандай эле 3 түрдөгү түстөгү бизде стаканчиктерибиз бар. Биз бул жакта бөлүштүрүп койдук. Мирхат менен Сезимге кызыл стаканчиктер, Кумар менен Чынарага сары стаканчиктер, Абдулла менен Айжамалга жашыл стаканчиктер. Бул стаканчиктер башында айта кетели, баарынын саны бирдей, баары ылдый карап турат. Анан оюн 1, 2, 3 деп башталгандан кийин командалар, мисалы үчүн бул сары Кумар менен Чынара командасы келет дагы өзүнүн стаканчигин өйдө каратып кетет. А бул стаканчиктерди беркилер өйдө каратып кеткендерди аларга тоскоолдук кылып, кайра ылдый аңтарып кете беришет. 3 мүнөттүк убакыт бүткөндөн кийин биз бир гана өйдө караган стакандарды санайбыз. Кимдики саны эң көп болсо, ошол түгөй утат. Сүйлөштүкпү? Дагы бир ирет кайталап кетели. Мирхат, Сезим кызыл, Кумар, Чынара сары, Абдулла, Жамал жашыл. Келиңиздер. Мындайынан тоголок болуп туруңуздар. Мирхат, Сезим бул жерге, Кумар үй бүлөңүз менен бул тарапка келиңиз. Абдулла, сиз бул жактан баштайсыз, старттан, э? Бул жерге, бул жерге. Ал эми кенен кимдики кандай ыкма экенин азыр чогуу байкайбыз. Балким бирөө только башкаларга тоскоолдук кылат, кимдир бирөө бир гана өзүнө аракет кылат дегендей 3 мүнөт. Жыгылып калгандар саналбайт, ылдый карап турган саналбайт, бир гана капкагы асманды карап турган стакандарды биз санайбыз. Сүйлөштүкпү? Бул болгону жанагы айылда картошка терет эмеспи, ошондой сыяктуу эле элестетип, ырдаганча ойноп кете бересиңер. Анда күйөрмандар, чогуу 3, 2, 1, кеттик. Баштадык. Мирхат, Сезимдин колдоочулары бар болсо бир кол чаап коюңуздар, жана угалы. Мирхат, Мирхат, Кумар, Чынаранын колдоочулары барбызбы? Абдулла, Айжамал. Кумар, Кумар, Кумар. Өйдөсүнөн тигинен турганы, тигинен тургандар саналат. Турсам, мырзалар бир гана өзүнүн сандарын гана издеп атышат. Өзүнүн стакандарын, өзүнүн түстөрүн. Ал эми айымдар байкап көрсөк, бир гана тоскоолдук менен алек го. Баарын бузуп кетип атат го, я. Айымдар бир гана бузуп эле кетип атышат. Байкап көрсөң, бирөө эми баарын өзү карап бүткөн да. Болду. Дагы убакыт бар, дагы убакыт бар. Дагы аз калды. Аз эле калды, аз эле калды бирок. Акыркы секундалар. Акыркы секундалар. Саналуу убакыттар.